Сиднейдеги кафеде барымтага алынгандар бошотулду. Операция учурунда 2 адам каза болгон. Австралиялык атайын кызмат бул үчүн 16 саат убакыт сарптады. Кафени барымтага алган адам 50 жаштагы ирандык Ман Харон Монис экени тастыкталды. Индонезияда жер көчкүнүн кесепетинен 51 адам каза тапты, дагы 50'den ашык тургун дайынсыздардын катарында. Куткаруучулар аймакта издөө иштерин улантып жатат, бирок бийликтегилер кырсык аймагынан тирүү калгандарды табуу мүмкүн эместигин айтууда. Япониянын түштүк батышында H5 тебиндеги куш тумоосу катталды. Кече күнү аймакта 30 өлүк тоок табылган. Текшере келгенде алар куш тумоосуна кабылганы аныкталды. Учурда фермадагы 4000 канаттууну жок кылуу иштери башталды. Японияда акыркы ирет бул вирус 3 жыл мурун катталып, 1 миллиондой канаттуу жок кылынган эле.